Досмомбет Батырбашиев атындагы Чалдыбар мектеп гимназиясы даярдоо классынын мугалими Эмилбек кызы Нурила. Саламатсыңарбы, менин сүйүктүү окуучуларым! Маанайыңар кандай? Келгиле анда, сабагыбызды жагымдуу маанай менен баштайбыз. Бийик максат жаралып, бирге өсүп баралык. Бийлеп, ырдап көңүлдүү, биздин сонун балалык, биздин сонун балалык. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Мекен ата энебиз, айга күнгө теңибиз. Жарасак деп намыска, жакшы окуп келебиз, жакшы окуп келебиз. Кыялга батабыз, кызык сыр ачабыз. Бат эле өссөк деп, бүт баарыбыз шашабыз, биз баарыбыз шашабыз. Алтын эреже. Колубузду тез-тезден самындап жууп турабыз, үйдөн чыкпайбыз, аралыктан окутуу сабактарга активдүү катышабыз, тапшырмаларды өз убагында аткарабыз. Бүгүнкү сабагыбыз сабат ачуу сабагы. Тема ИТБШ жана И тамгасы. Сабактын максаты: бүгүн биз силер менен, балдар, ИТБШ менен таанышабыз жана И тамгасын сулуу, таза элементи менен жазабыз. И тамгасы үндүү тыбыш жана баш тамга, кичине тамга. И тыбышы катышкан сөздөрдү таап айталы. Адам аттарынан келген бул Эрлан. Үй жаныбарына кирген бул ит. Жана тоо жаныбарына кирген бул элбирс. Ошондой эле курт кумурскалардын курамында жашаган бул инелик. Ал эми бул болсо ит мурун. Ал эми буюмдардан болсо кийим илген элкич жана ийне. Келгиле эми, балдар, сөздөрдү муундап чогуу окуйлу. Ийне, ийнелик, элбирс, Эрлан, ит, ит мурун, элкич. Азаматсыңар. Үйгө тапшырма: И тамгасы башталган жаныбарлардын, буюмдардын, өсүмдүктөрдүн аттарын билип келүү. Мен силерди жакшы көрөм. Саламатта калгыла.